Туугандар, ассалому алейкум! Амансыздарбы, биздин Байке YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү! Бүгүн число 15 апрель 2025 жыл, саат болсо 8ден 56 мүнөт өттү. Туугандар, өтө чоң сүйүнчү! Бирден лайкты басыңыздар, буюрса, лайк менен просмотрду бир алып кетели. Бир жумадан бери видео чыгара албай, буюрса, бүгүн чыгарып баштадык, иншалла. Колдоо иретинде лайк, ушул биздин Байке каналга сөзсүз катталыңыздар. Сиздерге ар дайым пайдалуу, кызыктуу видеолорду чыгарып турабыз. Доскредо банкта бүгүн рубль болсо, мына, туугандар, 1 сом 0,35 болуп калыптыр, доллар 87,20, евро 98,50, казак теңгеси болсо 0,118. Буюрса, өтө чоң сүйүнчү, рубль көтөрүлүп баштады. Ал эми кийинки Капитал банкта болсо, мына, туугандар, доллар 87,30, евро 98,50, рубль болсо 1,035, казак теңгеси болсо 0,118. Мен акыркы жолу тартканда 1,015 эле, ал эми азыр уже 1,035 болуп калыптыр. Буюрса, погода сонун болуп ачылып калды, дарактар, мына, туугандар, жашылданып баштады. Кийинки Байчин банкта, мына, туугандар, доллар 87,30, евро 98,40, рубль 1,035, казак теңгеси болсо 0,115. Рубльди сатуу болсо 1,065 экен. Туугандар, буюрса, эми күнүнө видеолор чыгарып турабыз. Бир жума каналым блок болуп калып, бүгүн ачылды. Кийинки акча алмаштыруучу жайларда дагы, мынакей, туугандар, рубль 1,035 экен, доллар 87,30, казак теңгеси болсо 0,1017. Буюрса, түштөн кийин дагы жакшы жаңылык менен бөлүшөбүз деген үмүттөбүз. Алла ыраазы болсун баардыгыңыздардан.